Жээнбек шаарынын мэриясы коомдук транспортту өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурат. Борбор калада жарандарга коопсуз, таза, бардык шарттары бар экологияга терс таасирин тийгизбеген коомдук транспорт менен камсыз кылуу милдети алдыңкы орунда турат. Япония өкмөтүнө жана Европалык реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкына маанилүү долбоорду ишке ашыруудагы колдоосу үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу иш-чаранын катышуучулары, бүгүн биздин коомдук муниципалдык транспорт дагы 124 автобуска толукталды. Биз муну менен чектелбестен биргелешип шаардык инфраструктураны мындан ары жакшыртууга жана шаар тургундарына бардык жагымдуу шарттарды түзүүгө болгон күч аракетибизди салабыз.